Хочешь — верь, хочешь — не верь, а дело было так. Первый погожий сентябрьский денек робко входил я под светлые своды. Первый учебник и первый урок, так начинаются школьные годы, школьные годы. Письма нежные, очень мне нужны, я их выучу наизусть. Через две зимы, через две весны отслужу как надо и вернусь. Через две зимы, через две весны. Жашоо жакшы, жер басып күн көрсө адам, Кудайдын бул дүйнө деген гүл багында. Бул жашоонун кумарына канып канбай, кербен сымал келет адам, кетет кайра. Ушундай экен, айтын, достор, неге эми ырдабайлы сиздер үчүн? Жолугушабыз, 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 ширин арзуу үмүттөргө чулганалы. Кетер дүйнө көңүлдөрдү капалантпай, чын жүрөктөн сагынышып жолугалы. Бул дүйнөнүн өмүр деген дайрасында учат күндөр ай жылдарга алмашып. Кандай, досум? 50 жаш жылдык юбилейиң менен ар дайым тынч бол, бар бол, бай бол, досум. Келечекте эмне тилесең, тилектериңе жеткин. Өмүрүң узун болсун. Ар дайым аяш экөөң тынч болгун, кыздардан кызмат көргүн, балдардын урматын көрүп, ар дайым ушинтип күлкү тамашанын үстүндө ойноп күлүп жүрө бер. 50 жылдык юбилейди жакшы өткөз, досум. Көрдүңбү Байчечекейди, досум? Сен үчүн мына Байчечекей бизден. Мына Тарашанын. Али Байчечек жеринде отурабыз. О, кызды көргөз. Ха, койгон жерлер. Эмне дейбиз эми? Эми сүйлөп коеюн мен дагы. Сүйлөй бер. Кочкорбай, кандай, досум, жакшыбы? Сени ушу кутман курак 50 жашың менен куттуктайм. Эмне дейбиз эми? Сага чын ден соолук, узун өмүр, аяш менен, бала чака менен дайыма тынч бол. Дагы ушул жашоодон дагы бир сага ушунчаны берсин, калганын бербей эле койсун дебеймби. Дайыма жакшылыкта ушундай күндөрдө жолугуша берейин. Салам, туулган күнүң, 50 жашың менен, досум. Салам, Кочкорбай, туулган күнүң менен куттуктайм. Сага ден соолук, ишиңе ийгилик каалайм. Эл кызматына жараган алдыңкы мырзалардан болуп жүрө бер. Куттуктайм. Кочкорбай, классташым, кандайсың? Бүгүнкү туулган күнүң менен куттуктайм. Өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун, асманың ачык, телегейиң тең болсун. Тапкан тутканыңа Кудай барака берсин. Уул кызыңдын урмат сыйын көрүп өмүр сүр. Алган жарың менен кошо кары бактылуу бол. Ошонун катарында. Салам алейкум. Кандай, Кочкорбай? Туулган күнүң менен, досум. Аяш экөөңөр бирге жашап, бирге карып, бала чакаңардын сый урматын көрүп жашагыла. Эр ортону эли дейт. Не унывать, досум. Так держать. Урматтуу менин классташым Кочкорбай, сени бүгүнкү туулган күнүң менен куттуктайм. Ошону менен бирге дүйнөдөгү баардык жакшылыкты тилейм. Эмне демекчимин, эми ушу сенин балдарың, кыздарың ушу сени жолуңду жолдоп, келечекте элдин кызматына жараган атуу кыздардан болуп жүрө берсин. Урматтуу классташым Кочкорбай, сенин туулган күнүң менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сага биринчиден ден соолук, узун өмүр, иштериңде ийгилик, дайыма үй бүлөң менен бактылуу болуп, ушу кыргыздын керегине жараган жигиттерден болушуңа мен чын жүрөктөн тилектешмин. 50 жаш юбилейиң куттуу болсун. Кочкорбай, классташым, кандайсың, жакшысыңбы? Туулган күнүң менен куттуктайм. Өмүрүң узун, өрүшүң жайык болуп, үй бүлөң менен дайым тынччылыкта ойноп күлүп жүрө бер. Ушундай туулган күндөрдөн дагы төрттү, бешти өткөр. Силерге тынччылык, аманчылык каалайм. Дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди сага каалайм. Кочкорбай, туулган күнүң менен! Кымбаттуу жана урматтуу, ар тараптан мактоого татыктуу болгон менин классташым, жердешим, айылдашым, тууганым болгон Кочкорбай, бүгүнкү өздүк майрамың менен куттуктаймын. Ошону менен бирге ден соолук, арча өңдүү жаштык, Ала тоодой бакыт каалайм. Төрөлүп, бул жашоого келдиң бүгүн, ыңаалап жер жаңыртып сенин үнүң. Арадан айлар өттү, жылдар өттү, мына сен 50 жашка толгон күнүң. Дагы бир ирет 50 жаш кут болсун дейм, классташым. Кочкорбай, туулган күнүң кут болсун! Мына эр жетип, 50нүн астанасын аттап калыпсың. Эми баягы бактылуу, аябай беззаботный, эң жакшы күндөр ата энебиздин жанында, мектепте өткөн экен, классташтардын катарында. Азыр эми андан кийин эле уже ала курчун моюнга түшүп, тирилик кылып, ушинтип чоңоюп, уже 50гө чыгып калыптырбыз. Карасак эле, ылайым ушундай жаштан дагы Кудайым бере берсин, берекесин берсин ошол жаштын. Ырыскылуу, таалайлуу, бактылуу болгон, жакшылыктарыңа күбө болуп, баягы всеми уважаемый, эң интеллектуальный, эң жакшы балдарыбыздын катарындагы Кочкорбай деп аябай сыйлап жүрчүбүз. Мындан ары дагы сыйга ээ болуп жүрө бергин. Сага үй бүлөлүк бакыт, балдарыңдын убайын көргүн. Кыргызстанга унутпай келип тур. Урматтуу биздин классташыбыз, ушул алыскы Россия жергесинде бүткүл кыргыз элим деп. Жүрөгүн берип, ошол жакта мына канча жылдан бери кызмат, кыргыз элине кызмат кылып жүргөн Кочкорбай классташым, сенин бүгүнкү кутман курак 50 жаш юбилейиң менен куттуктайм. Бүткүл кыргыз эли, классташтардын атынан чын жүрөктөн ушул куттуктообузду сага билгизебиз, салам жолдойбуз ошону менен бирге эле. Кочкорбай, кандайсың, тынчсыңбы? 50 жашың куттуу болсун, өмүрүң узун болсун. Ушу 50 жашдан дагы экини жашагын. Балдарыңдын, небере чеберелериңдин, келин экөөң убай урматын көргүлө. Ар дайым бирге болгула, ден соолукта болгула. Силерге дайыма ден соолук, иштериңерге ийгилик каалайм, бактылуулукту каалаймын. Ассалому алейкум рахматуллахи баракату. Кочкорбай досум, 50 жаш мааракең куттуу болсун. Сага өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан сага узун өмүр каалайм, ден соолук. Аяш экөөң дайыма уулдан урмат, кыздан кызмат көрүп, бактылуу өмүр сүргүлө. Алла Тааладан неме жакшы тилек максаттар болгон болсо, ошо тилек максаттар ишке аша берсин, досум. Сага каалоо тилекти, бул куттуктоону бир аз өзгөчө болуп атат, өзгөчө кылайлы дедим, себеби рабочий обстановкадабыз, досум. Жаз жарыш деп коет, жаз келди, дыйканчылык башталды. Кудай буюрса, мына бул жерлер сага бейтааныш болбосо керек. Ногенин Арал деген жери мындан бир 30-32 жыл мурда сен бул жерде ушу чогулткан классташтарың менен келип пахта терип жүргөн жерлер, досум. Кара, бизде жаз, мына бар жок көк чөп, мынакей пияздар чоңоюп калды, көрдүң, досум, мына. Биз эле кыз жөнөтүп коеюн деп чечтим. Мына жанымда турган, тартып аткан эки кызым микрофон кармап турушат. Бири ушул мага кошулуп, сенин туулган күнүңдү куттуктап атышат. Давай, досум, аман бол, тынч бол. Арузатым, ай чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегимде жүргөн экен атылып, ай, качандыр мен жоготкон асманым. Досум Кочкорбай, ассалому алейкум. Сыңарбы, келе жаткан туулган күнүң менен, 50 жылдык. Агын суудай узун болсун өмүрүң, кайгы муңга чөмүлбөсүн көңүлүң, бакыт менен шаттык менен өткөргүн табигаттын сага берген өмүрүн деген ырсаттарды айтып, дагы сизге арнап мен ушул ырды гүлдесте катары сунам. Жылуулук дүйнө сендеги, жүрөктөн кылын термеди, сүйүүнү кайдан сезмекмин? Сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер мен сени. Урматтуу, кадырлуу менин Кочкорбай досум, сенин 50 жылдык маареке туулган күнүң менен чын жүрөктөн, чын пейилден, өзүңдүн мекениң болгон Кыргызстандан сага салам айтып, сенин туулган күнүң менен куттуктайм, досум. Кочкорбай, маарекең менен куттуктайбыз. Өмүрлүү бол, бактылуу бол, үй бүлөң менен бактылуу бол, досум. Уважаемый Кочкорбай, поздравляю вас с юбилеем. Желаю вам здоровья, успехов в работе. Я считаю, что 50 – это время строить планы на будущее и покорять новые вершины. Жакшы. 50 – это небольшая цифра. 5 всего лишь, а возле нее 0. Желаю вам, чтобы все хорошее умножалось на 5, а все плохое на 0. Будьте здоровыми, с детьми, с Эркаим и с подружкой. И счастливы. Салам, Кочкорбай! Кутман курак туулган күнүң менен куттуктаймын. Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, иштериңде дайыма сени ийгиликтер коштоп жүрө берсин. Жубайың Эркинай экөөңөр тапкан балдардын дайыма ас казоодой тиреги болуп, ошолор сыймыктанган ата болуп жүрө бер. Мекенден алыс жүрсөң да, сен менен сыймыктанабыз. Сенин досторуң, туугандарың, баарысы сенин ушу жакшылыктарыңда дайыма биргебиз. Кочкорбай досум, келе жаткан туулган күн, 50 жаш кутман курагың менен ден соолуктарды каалайбыз. Ушундай жаштан көптү жаша, бала чакаң, тууган урук, неберелериң менен тынч бол. Дүйнөдөгү эң жакшы нерселерди каалайбыз. Дайыма жакшылыктын үстүндө досторуң менен, тууган урук, бала чакаң менен бирге бол. Туулган күнүң кут болсун, досум, өмүрүң узун бол, бактылуу бол. Туулган күнүң кут болсун. Жакшы дос болсун.